Номер 15 Ак-Суу району шайлоо округу боюнча Жогорку Кеңештин депутаттыгына аттанган талапкерлер жана алардын шайлоо бюллетениндеги номерлери. Биринчи, Мураталы Керимбаев, убактылуу иштебейт. Экинчи, Умар Адылов, Ала Бука айылдык кеңешинин мурунку төрагасы. Үчүнчү, Миргүл Эшбаева, Жогорку Кеңештин консультанты. Төртүнчү, Айсаркан Абдибаева, Жогорку Кеңештин жетинчи чакырылышынын экс депутаты. Бешинчи, Салтанат Абдибаева, коомдук ишмер. Алтынчы, Алишер Эрбаев, Жогорку Кеңештин жетинчи чакырылышынын экс депутаты. Жетинчи, Рада Туманбаева, Жогорку Кеңештин алтынчы чакырылышынын экс депутаты. Сегизинчи, Бектемир Мамыралиев, жеке ишкер. Тогузунчу, Мирлан Мырзаев, айылдык кеңештин экс депутаты. 10-, Азизбек Турсунбаев, Жогорку Кеңештин жетинчи чакырылышынын экс депутаты. 11-, Нурлан Тургунбек уулу, Жогорку Кеңештин экс төрагасы. 12-, Рахия Өнөрбаева, жабык акционердик коомдун бөлүм башчысы. 13-, Тургунбек Нариманов, айылдык кеңештин экс депутаты. 14-, Жайлообай Нышанов, Жогорку Кеңештин жетинчи чакырылышынын экс депутаты. 15-, Зулайка Кулбаева, Ала Бука райондук билим берүү бөлүмүнүн кызматкери. Номер 15 шайлоо округу, Кербен шаары, Ак-Суу райондук мамлекеттик администрациясынын имараты. Шайлоочулардын саны 160 218. Чек аралары: Ак-Суу районунун Кош Төбө, Ак Жол, Сары Челек, Кара Камыш айыл аймактары, Кербен шаары толугу менен. Ала Бука районунун Айры Там, Балтагулов, Ынтымак, Ала Бука айыл аймактары толугу менен. Чаткал районунун Терек Сай, Каныш Кыя айыл аймактары толугу менен.